Кабира Шукрина, Мурат Ливия, Ислам. Саудовский Аравиядан бизге 30 кардиохирургтар келди. Алар ушул бир неделянын ичинде 85 стент кылышты, 17 операцияны открытое сердце кылды и консультациялар кылды. Бүт баардыгы результаты жакшы. Ушундай эле акциялар сүйлөшүп атабыз, боло берет. Жакын арада дагы ушундай акциялар биздин Ош областында болот. Азыркы кезде биз да сүйлөшүүлөрдөн жүрүп, 10 бизге ФАП куруп берип атат, мынакей бир бизге больница кылып берип атат, үчүнчү. То есть биздин Саудовский Аравия менен биздин Кыргызстандын ортосундагы сотрудничество абдан жакшы жүрүп атат. При встрече руководством Саудовской Аравии. Бияктагылар текшерди да, анан уже 90% бар экен, жакында эже, чыдап туруңуз, выписка болуп калды, үйүңүзгө барып туруңуз, кандай арабтар келсе, ошондой чакырабыз, бир 3-4 күн чыдап туруңуз деп үйгө чыгарган. Анан телефон номерлеримди алып калган. Үйгө баргандан кийин, 3-4 күндөн кийин, эже, келиңиз, сизди даярдашыбыз керек деп Мирахимова бияка чакырды. Биз ошол убагында келдик. Келери менен эч кандай проблема жок, жакшынакай келип жаткызышты, 2 күн дарылашты даярдап. Анан арабтары келди. Арабтар бир 2 күн жасагандан кийин, үчүнчү күнү мени жасашты. Аябай жеңил, колдоруна рахмат. Биздин өзүбүздүн врачтар да аябай жакшы экен, аябай карашат экен, көңүлдү аябай жакшы бурушат экен. Мындай мен ыраазымын врачтардын баарына. Анан араб туугандарыбызга да рахмат, ушунчалык келип бизге ушундай жардам берип кеткенине. Баарыбыз бирдей чыкпайбы? Башыңа баягы оору келмейинче оорунун себебин билбейт экенсиң да. А бул жерге келгенде ушу врачтар айтып, могу тамеки эң биринчи душман, спирт ичимдиктерин ашыкча пайдалануу, анан жана көчөдө мындай өзүң мындай эмеси, сапаты кандай эмес тамактарды ичүү жана туздуу, сен айткандай, аябай туздуу куруттарды, көчөдө ар кандай мындай сапаты мындай түшүнүксүз тамактарды жеген аябай туура эмес экен да. Анан бул тамакты дагы өз убагында, мындай өтө көп эмес тамактануу режимге кириш керек экен да. Эң көп жүрөк оорулар ушу Кыргызда экен, Кыргызстанда болуп атканда, албетте, өкүндүрөт. Бул боюнча дагы ушу жаштарга ушу институттарда, окуу жайларында, мектептерде сабак өтүш керек экен деп ойлоп калдым да.